Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка, бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифралуу пароль, бул жерге тийбейсиздер. Телеграм username жазып, анан sign up ты басып, регистрация болуп аласыздар. Кирип алганыбыздан кийин, достор, биз задание аткарсак болот. Азыр мына VIP 1 тарифин сатып алганбыз. VIP 1 тарифи 15 доллар экен, 90 күн иштеп берет дейт, күнүнө 3 доллар деп жазылып турат. Азыр бул жерди басып, ушул тарифти сатып алабыз. Ал эми акчаны болсо мен өзүм салгам. Мынакей, бизге иштеп берип атат. Дагы экинчи заданияны 16 саат 21 мүнөттөн кийин аткарсак болот. Азыр эми withdraw ты басып, акчаны чыгарып алабыз. Мына, достор, USDT TRC 20нын адресин Bybit биржасынан алып жатам. Азыр биринчи бул жерге адрес киргизип алабыз. Мына, бул жерге адрести жаздым, бул жерге паролун жаздым. Эми submit ти басамын. Мына, адрести киргизип алдым. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, бул жерге жазып алдык, бул жерге жазып алдык 3 доллар деп. Бул жерге паролду жаздык. Бул жерден стрелканы басып туруп, адреске коюп алдык адрести. Эми submit ти басабыз, басабыз. Ушинтип акчаны чыгарууга коюп алдык. Эми акча чыкканча сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Бул тарифте, мисалы үчүн, биз сатып алган тарифте 15 доллар салып, 90 күн иштеп берет дейт, күнүнө 3 доллардан. Ал эми VIP 2 тарифи 50 доллар салсак, күнүнө 8 доллардан иштеп берет экен. VIP 3 тарифи 200 доллар салсак, күнүнө 36 доллардан иштеп берет экен. VIP 4 тарифи 400 доллар салсак, күнүнө 80 доллардан. VIP 5 тарифи 900 доллар салсак, күнүнө 198 доллардан иштеп берет экен. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп көрүп чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 15 долларлык тарифти сатып алганбыз. 3 доллар иштеп, аны чыгарууга койдук. Азыр түшкөндө көрсөтөм. Мынакей, бул жерге кирип, кайсы тарифтерди алган болсоңуздар, көрсөңүздөр болот. Саат канчадан кийин обновление боло турганы бул жерде жазылып турат. 16 саат 17 минуттадан кийин дагы экинчи заданияны аткарсак болот. Себеби бул тариф, биз алган тариф 90 күн иштеп берет деп бул жакта жазылган, бирок качанга чейин иштейт, билбейм, достор. Анан биз акчаны чыгарууга койгонбуз, мынакей, 3 долларды. Мына, достор, 3 доллар толук бойдон без комиссия биздин баланска түшүп келди. 2024-жылы 05-ай 30у, 16дан 42 өткөндө түштү. Биз 40 өткөндө чыгарганбыз, 42 өткөндө түштү. 2 минуттун ичинде акча без комиссия биздин баланска түштү ушул сайттан. Достор, биз бул сайтка 15 доллар салып алдык. Мен аны видеого тарткан жокмун. Негизи акча салууну көрсөтүп коеюн. Бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске биржадан же крипто кошелектордон акча которуп алсаңыздар болот. Анан бул жерде жазылып турат, Телеграм каналы бар экен. Өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтер менен да тааныштырып чыктым. Аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.